Азамат Бердияровдун көзү туубасы азиз. Ал дал ушул көзү азиз жана начар көргөн балдарды окуткан окуу жайдын бүтүрүүчүсү. Ал бүгүн окуучулук күндөрүн эстеп көп убактысын китепканада өткөргөнүн айтып берди. Демек, жок, бул 33-чү бет. Көрсүңүз, 33-чү. Айырмасы бар. Анткени сиздер көз менен мынтип карап окуйсуздар го. А биз болсо бар кол менен болочу. Бул 33-чү бет, а бул болсо 34-чү бет мына. Азыркы тапта Азамат өлкөбүздүн алдыңкы радио станцияларынын биринде диджей болуп эмгектенип келет. Албетте, жумушта көптөгөн кыйынчылыктар жаралат, бирок адамдын мүмкүнчүлүгүнө чек жок. Ошол себептен аракет кылуу гана керек дейт ал. Башкаларга жүрүм туруму, жашоого болгон көз карашы, ой жүгүртүүсү менен үлгү боло турган каарман үзүрлүү эмгектенүүнүн аркасынан маданияттын мыкты кызматкери деген наамды алууга жетишкен. Көп жерге барганда да, мисалы, мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарды, мисалы, жумуш калбаган учурлар көп болот. Анткени эми көз көрбөйт, жөн үйдө отура бербей деген адамдардын мамилеси бар. Бирок мындай карап көрсөңүз, ошол эле адамдарды эгерде мүмкүнчүлүк түзүп берип иштете турган болсо, өтө жакшы иштей турган адамдар чыгат ошолордун арасынан. Коомдук унага түшкөндө кээ бир автобустар сүйлөйт, ооба. Анысы жакшы, кубанып каласың ооба. Бирок ошол эле учурда кээ бир кезде автобустар же маршруткалар сүйлөйт, кыйналасың. Мисалы, менде ушундай учурлар болгон. Бир жакка бара жатып, байкеге айтып коем, айдоочуга, анан ал киши унутуп калып, бөлөк бирөөгө тапшырган экен. Эскертип коюңуз. Ал киши түшүп кеткенде мен туура эмес жерден түшүп калып кыйналганда. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген мугалими, билим берүү отличниги, атайы көзү азиз жана начар көргөн балдардын мүдүрү Урсеитова Калима Амановнага берилмекчи. Аталган интернат 1939-жылы ачылып, анда 10го жетпеген көзү азиз жана начар көргөн балдар билим алган. Ал эми учурда мектепте 1-класстан 11-класска чейин окутулуп, жалпы балдардын саны 245ти түзөт. Ошондой эле балдарга билим берүүдө 48 мугалим эмгектенет. 35 бала по системе Брайля дейт. Жанагы точно рельефный шрифт менен окушат. Калган балдарыбыз плоскошрифтный, крупно укрепленные буквы, ошолор менен окуйт да. Это слабовидящие, начар көргөн балдар деп айтабыз да. 20 класс комплект бар. Анын класс комплекти бөлүнөт. Класс по системе Брайля и по плоскому шрифту деп бөлүнөт. 80 жыл аралыгында мектеп көптөгөн ийгиликтерге жеткен. Алсак, бул окуу жайдын бүтүрүүчүлөрү Кыргызстандагы чоң окуу жайларды гана ийгиликтүү аяктабастан чет өлкөгө чыгып, өз ордун таап, билимин тереңдеткендер бар. Алардын арасынан юрист, экономист, академик, окутуучу жана башка кесиптин ээлери. Так. Ох. Жогорку кеңештин депутаты Дастан Бекешев да аталган мектептин бүтүрүүчүсү. Бүгүн ал өзү окуган класска келип, окуучулук кездеги башынан өткөн күндөрүн эстеп айтып берди. Мен биякта 1-класстан баштап 4-класска чейин биякта биз окуганбыз ушул кабинетте. Мына бул жерде бизде канча 10 киши, 10 окуучу болчу ошол учурда. Ар кандай эми убактар болгон. Кээде 1-класска келгенде мындай кичине оорураак болчу да, себеби үйгө баргым келет. Биякта көп мындай Брайль арабилини үйрөткөндө түшүнбөйсүң, бирок мугалимдер өтө жакшы болчу да, бизге тарбияны берип. Издание по Брайлю первое. Это Чыңгыз Айтматов. Бул Брайль басылмасы го, Чыңгыз Айтматовдун чыгармасы экен. 2018-жыл. Балдар, силер Брайль боюнча окуйсуңарбы? А вы дети читаете по Брайлю? Нет? Вы по плоскому занимаетесь, да? Это хорошо. Бейбаштыкты дагы кылганбыз. Ачык эле бейбаштыкты кылганбыз. Мына эсимде бар, мына бул артыбызда, мектептин арыстыбызда, бул жерде балдар менен чыгып келчи, кээ сабашып бири-бирибиз менен. Ачык эле айтсам, вы так не делайте, вы сейчас вот слушайте, да, дети, так не делайте, как я сейчас скажу. Кээ мугалимдерден качып, тамекини чегип,
жашынып отурганбыз ачы. Бирок мен азыр даже тамекини, аракты вообще эч тартпайм, ичпейм. 80 жылдык маареке менен куттуктап, мектепке Билим жана Илим министрлигинен, Эмгек жана социалдык өнүгүү министрликтин өкүлдөрү келишти. Иш-чаранын жүрүшүндө куттуктоо сөздөр айтылып, келген конокторго атайын концерттик программа уюшулган. Айзада Нурадилова, Гүлчора Казымкулов, Нью ТВ.